Биринчи адамга китеп оку деп айтыштан мурун колдо жакшы китеп беришибиз керек экен да. Эгерде биздин айылыбызда 1000 түтүн жашай турган болсо, ал жакта демек 3000, 4000 адам бар. Алар ошо ар бири бирден эле жакшы эле бирден китеп салым кошо турган болсок, демек ушундай 2000, 3000 китеби бар китепканабыз пайда болот экен деген идея менен келген да. Аябагандай сонун болду, мына жерге аябагандай маанилүү китептер келди. Долбоордун алкагында 1000ден ашык китеп келди биздин айылга. Мурун биз деген ушундай бир интернетке азгырылып кеткенбиз да, интернет ушу вирус сыяктуу каптаган да биздичи. Телефондон башыбызды албай калганбыз. Ошол учурда мен мындай айтат элем, бул байкелерибиз ошол вирустун вакцинасын тапты да. Вакцинасы бул китептен башка эч нерсе болбойт да. Бир адамдан бир китеп бул чындап өлкөнү өнүктүрүүнүн формасы болуп калды да.